Кочкор райондук суу чарба башкармалыгына жакында эле алынган жаңы экскаваторду башкаруу Тилеген Кемеровго тапшырылган. Буга чейин 2 күндүн биринде бузулмайын тура албаган эскисин оңдой бергенден тажаган анын айтымында, азыркысы сапаттуулугу жана тездиги менен өзгөчөлөнөт. Ошого жараша эмгек ыргагы да ылдамдап, мурдагыдай ыкшоолук жок. Жаңы техника жакшы болду. Буюрса, жаңы техника келип, иш жакшы болуп атат. Буюрса, эски менен мынчалык иш алып бара алчу эмеспиз. Анан жаңы техника болуп, иш жакшы болуп баштады, буюрса. Механикалык паркы акыркы жолу мындан 15-20 жыл мурун жаңыланган Кочкор райондук суу чарба башкармалыгына бул жолу жалпы суммасы 39 237 576 сомдук ар кандай багыттагы төрт кубаттуу техника алынды. Мындай толуктоолордун натыйжасында сугат жана ирригация түйүндөрүн оңдоп түзөөлөрдөн өткөрүү, каналдарды тазалоо, жээктерин бетондоо алда канча жеңилдеди. Ушундай эле жагымдуулук суу насос станцияларында да оордонуп, бүгүнкү алардагы эскиликтери эч четкен жабдуулардын 90 пайызы акыркы үлгүдөгүлөрүнө алмаштырылды. Мурун баягы эскини жамап, баягы неме кылып иштечүбүз. Азыр болсо сезон убагында сураган тетиктерибизди байма бай эле, бат баттан эле берип турушат. Ошо азыр аябай эле жакшы, жумуш да жеңилдеп калды мурункуга салыштырмалуу. Акыркы 3 жыл ичинде эле Нарын облусундагы суу насос станцияларынын жабдууларын жаңыртууга 200 миллион сом бөлүнгөн. Бул ири сумманын баарысы өз максатында пайдаланылган сугат сууларын топтоо жана таратуу алда канча жакшырып, дыйкандардын бир кездегидей нааразычылыктары токтогон. Тескерисинче, тамчы суунун да баркын түшүнүп калышкан алар ирригаторлордун жеңилдерин жерден, оорлорун колдон алуунун камында күзгү сугатты колго алышкан. Маселен, Кочкор районунда быйыл 24 000 гектар айдоо аянттарында тоңдурма жүргүзүлмөкчү. Ушундай ыкманын аркасында былтыр жаз айларында суу жетишерлик өлчөмдө үнөмдөлгөн. Тоңдурма аябай жакшы экен. Тоңдурмада жазында айдоо себебин эртелеп себет экенсиң. Тоңдурманын бир чети ушунусу жакшы экен. Быйыл дагы андан сонун болду. Могу каналдарды техникалар келип, жаңы техникалар келип, мурункудан да жакшы болду. Сууларыбыз көп келип атат, элдин баары тоңдуруп атат. Буга чейин тоңдурмага көп көңүл бурушчу эмес. 23-жылдан бери тоңдурмага абдан басым жасап атышат, абдан ийгилиги чоң болуп атат да тоңдурманын. Кудай буюрса, азыр дыйкандардын бир 80 пайызы ушу тоңдурма кылып алалы деп очередтерде туруп атышат. Антсе да жылдан жылга сугат сууларына муктаждыктардын көбөйөрү мыйзам ченемдүү көрүнүш. Дал ушул жагдай эске алуу менен Теңир Тоо аймагында жаңы суу сактагычтардын, ПСР, БДРлердин курулуштары жүрүүдө. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Кочкор району.